Атабаев айылы. Мына быйылкы жылкы алты жолку байгеде биринчи орунду ээледи Периште. Мына бүгүн жетинчисине катышып атат, жаңылбасам. Үчүнчү болуп өткөн бул дагы Баян Сулуу, атасы Пафос, энеси Баронесса. Бул дагы Элдияр жылкы чарбасыныкы, Элдияр даярдаган, Раатбек Урматбеков салдырат, Тоң району, Бөкөнбаев айылы. Төртүнчү номерде алдыңардан өтүп баратат Байтерек, атасы Борон, Айсулуу Барондун баласы Борон, энеси Керемет, Элдияр жылкы чарбасыныкы, Элдияр Урматбек уулу даярдаган, Алмакунов Баэл салдырат, Тоң, Бөкөнбаев. Бешинчи номер менен алдыңардан өтөт Мааникер, атасы Плиний, энеси Капризная, Ногойбаев Байыныкы, Исмакеев Бакыт даярдап, өзү салдырат, Жети району, Жалгыз Өрүк айылы. Сатып ийгенбиз да ошондон кийин. Алтынчы номерде Саттан деген мына көрүнүп экен. Пени сатып быйыл өлдү го байкуш. Уулу Чубак даярдаган, Жегишев Аскар салдырат, Көп. Жети району. Сиз менбедиңиз беле баягы 16-жылы? Жетинчи номерде Акира. Мына өткөндө 2-август күнү Акира явно экинчи күчтүү. орунду ээлеген, Периште биринчи орунду ээлеген. Акира Мурас жылкы чарбасыныкы, Чубак даярдаган, Машарбеков Даниэль салдырат, Чүй облусу, Покровка айылы. Сегизинчи номерде Максимум Оптимус Аш, атасы Павлин Колот, энеси Салихов Элдардыкы. Баязы деген тиги көчө жумушта. Рахымберген салдырат, Ак Суу району, Челбек айылы. Тогузунчу номерде Валькирия аттуу жолчуну, атасы Эксибин Лекси, энеси Мирма. Ошондой. Василий Саратов. Ооба. Кубанычбек уулу Арген даярдаган, Арген өзү салдырат, Чүй облусу, Москва району, Садовое айылы. 10-номерде Басанти. Бул өткөндө 2-август күнү жорголорду тандоодо үчүнчү байгелүү орунду ээлеген Басанти, атасы Панчер, энеси Барселона, Ильязов Данилдики, Самаров Артем даярдаган, Данилов Муслим салдырат, Ак Суу району, Челпек айылы. Көчмөндөрдөн буюрса 11-номерде Периштеге. Бек аттуу. Бек. Атасы, энеси Бийкеч, Бек ушул. Керимбек Асангазиев даярдаган, Керимбек Асангазиев даярдаган, өзү салдырат, Тоң, Бөкөнбаев. 12- Гвоздика, атасы Глабр, энеси Маша, Асанбеков Атыбектики, Батырканов Бек даярдаган, Кудайбергенова. Баягы илгерки Глабр эмес, илгерки эмес, бөлөк дейт го. Челпек. Биздин колдоочу бар. 13-номерде Тимур деген, ошондон. Марсель, атасы Стинг Лок. Марсель болсо 23-февралдан бери биз менен чабышып келет. Өзү даярдаган, Ысбаев Нурсултан салдырат, Чолпон Ата шаары. Мына Марсель дагы көп ийгиликтерге жетип келет. 14-номерде Бүркүт, атасы Борон, энеси Пальма, Эркиндики, Ратбек Урматбеков даярдаган, Бекжан салдырат, Тоң району. Жок, ал тиги Чубак байке минген ошо Панчер биздин канда? Эки айланба. Азыр эми мына жорголорго кое берели. Эки айланба. Анан жеңүүчүлөрүн аныктасак, расмий бийлик өкүлдөрү келсе, ачылышыбыз эми, андан кийин кунан чабыш, кышты жорго, чоң жорго улана бермекчи. Майрамыңыздар кут болсун, маареке кут болсун. Атты сүрөгөн жакшы дейт, бир сүрөп колдоп олтуралы, жакшы маанайда бололу. Тоң районунун 90 жылдык мааракеси кут болсун. Так, мына келди, кунан жорголор жөнөдү. Алдыбыздан өткөндө гана Баатырбай бир бата кылып койду. Амин. Ап, баракелди, мыктысы жөнөдү. Керимбек Асангазиев баштаган кунан жорголордун тобу жөнөдү. Эсмира кызыбыз артында баратат. Кыз салдырып баратат. Тоң районунун 90 жылдыгына арналган ат чабыш оюндарында мына кунан жорго менен баштап алдык. Жөнөдү кунан жорголор. Girişte ya. Кунан жоргодон биринчи келген кунандын чабандесине Азамат Аламановдон 1000 сом. Агай туугандар, мына 2-август күнү ушул жерде көчмөндөр оюнуна жорголорду тандоо мелдеши болгон. Мамлекет тарабынан, спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекция тарабынан 1 миллион сом байге коюлуп. Ошол жерде да кунан жорго болду эле. Ылдамдыгы өтө ылдам болгон, баягы спринт жорго дегендей эле. Кунан жорго менен мырсы жоргонун ылдамдыгы барган сайын, былтыр, быйыл кунан жорголордун ылдамдыгы көбөйүүдө. Мына бул жерде адистер, мына Замирбек Мукашевич баш болуп, могу жердеги жоргону селекциясын, жоргонун өнүгүшүнө салым кошкон инсандар ар бир жорго салыш сайын жорголордун ылдамдыгынын көбөйгөнүн белгилеп атышат. Бул жакшы көрсөткүч, жакшы көрүнүш. Мына бул жерде эми сырттан келген да жорголор бар жана жергиликтүү, кол тума деп көнүп калдык, өзүбүздө өндүрүлгөн да мыкты жорголор. Кунан жоргонун ылдамдыгы барган сайын, ар бир мелдеш сайын, ар бир чабыш сайын ийгилик жаратып, өсүүнүн үстүндө келатат. Мына могу жерде менмен деген эмгек сиңирген саяпкер Чубак Жайлообек уулу баштаган тоңдун кулундары Тоң районунун 90 жылдыгында кызмат кылып чуркап жүрүшөт. Мыктыбек Шерматов, Мыктыбек Токтосунов, Жаныш Аламанов өңдүү кыргыз, казакка таанымал, Кыргызстанда жоргонун өнүгүшүнө өзгөчө соң салымын кошкон ата ээлери, саяпкерлер мына бүгүнкү Тоң район 90 жылдык мааракесинде да калыстык кызматын аткарып, жорголорун кошуп олтурат. Эми келген эл журт көңүл буралы, карап туралы, сүрөп туралы. Кыргыз жорголору өткөндө барып Казакстанда чоң байгеде беш орунду камсыз кылып келди, Абай аймагына барып. Мына ушул кыргыз менен казактын ортосунда ат чабыш оюндарынын өнүгүшүнө, ынтымагына чоң салым кошуп аткан Кыргызстандын кыска аралыкка ат чабыш федерациясынын вице президенти Кубат Камалидин уулу келиптир. Мына бүгүн майрам, бүгүн той. Ай, баракелде, карагылачы, ээлеп бир кунан жорголор кандай ылдамдыкта, жакшы ылдамдыкта, жаңылбай жазбай, орду менен, ирети менен келаткан маалы. Азыр чечүүчү айланманы көздөй жөнөйт. Ай, баракелде, жөнөдүңөр. Экинчи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Алдыңкы сапта 6-номердеги Сактан жети өгүздүн кунаны кетип баратат. Аны улай. Астыңкы топто ушулар. Экинчи чечүүчү айлампаны көздөй жөнөштү. Бул жерде эме видео көзөмөл менен калыстар курамы иштеп жатат. Кайсыл жорго, кунан жорго кандай кетип баратат, канча жаңылып жазганын баарын аныктап, тактап туруп, анан жеңүүчү аныкталат. Бали, бали! Бизден чоң аталары, ооба. Агайын туугандар, кунандарга үч байге берилет экен. Азыр эми иш чара аргын болуп атат. Ошо сыйлоо салтанаты, бериле турган сый ургалдары азыр келип калат. Биз эми убакыттан кечигип баштадык, ошентсе дагы жакшы башталды. Эми жакшылап көңүл буруп карасаңар, байкасаңар, мына Элдиярдын сарайы жакта себелеген боюнча, сабалаган боюнча кунан жорголор мыкты ылдамдыкта баратат. Ат чабыш оюндарыбыз өнүгө берсин. Мына жоон тобу менен баратат. Буга чейинки мелдештерде иргери бир келип кетчү эле, азыр 6-август, Тоңдун 90 жылдыгына деп жорголорубуз мыкты даярдыкта келгени көрүнүп атат. Азыр эл көздөй келаткан маалы. Баракелде, төртүнчү орунда жорго жаңылып жазды. Оппадан чуркап кетти эле. Алыстардан 5 метр мен дагы оозуман чыгып кетет эми, көргөн нерселерди айтып калалы. Устатым Жаныш Муратбай үйрөткөндөй, жоргонун жүрүшүн дагы айтып туруш керек, кандай баратканын баам салып, байкап, карап туруш керек. Кичине могу жаштар, могу жардап отургандар арткараак жылып алсаңыздар, мындай бир өтүнүч уюштуруучулардын. Бул эми. Уккан кадырдын түнү болчу, Чолпонум, мейкин тала жыргалдын үйү болчу, Чолпонум, сулуулугуң кыздардын үрү болчу, Чолпонум, дарылыгың мер чөптүн да бүрү болчу, Чолпонум, кийинишиң килемдин түрү болчу, Чолпонум, сүйлөгөнүң жылажын үнү болчу, Чолпонум, жыттуулугуң жийденин гүлү болчу, Чолпонум, жүрөгүңдөн акактай да сүйүү болчу, Чолпонум, сүйүү болчу. Ушу. Атира Периште. 10-унчу Басанти аркысы чыгылып, үч байге, үч байге. Калыстардын чечиминен кийин гана биринчи, экинчи, үчүнчү кимдер жеңүүчү болгонун айтабыз. Бирок мен баягы көрүп аралашып жүргөн үчүн айта кетейин. Периште Элдияр жылкы заводунуку буга чейин алты жолку Кыргызстандын аймагында өткөрүлгөн кунан жоргодо биринчи орунду ээлеп келген. Акира экинчи орунду ээлеп келген. Кээне ушундай болот. Бир учурларда.